Шайлоого аз калып, агитация башталып, кудай берди бизге. Айылда күндө аш. Эки маал аш. Айылдын баш жагына жолугушуп болот, аерге барып бата беребиз, сен болосуң, Аллаху акбар деп. Ылдый жагында аш болот, аерге келип, аерге бирөөгө бата беребиз, омин, Аллаху акбар, сен болосуң деп. Барбай койсоң, таарынат экен, аксакалдар келбей койду деп. Талапкер көбөйдү. Бир местага 58 талапкер. Жамбылдагы коет эле, паспортун жоготуп берди да. Берген оодаларын көрсөң, үрөйүң учат, айнанайын. Баягы күнү бирөөсү келип деди, аксакал дейт, эгер мен болуп калсам, төө моюнга бассейн курабыз дейт. Мунуну карап кой. Биз аякта ичкенге суу таппай отурабыз, таза суу. Алар бассейн курат имиш. Деп атса, эртеси бирөө келиптир, мага келип алып мынтет. Аксакал, мына мен айтты, атаңызды тирилтип берем дейт. Мунуну карап кой. Айнанайын, балам, кудайдан улуу сүйлөп өтсөм, жок, аксакал, варианты бар дейт. Деди эле, өзүм отказ кылдым. Кой, жөн кой, жата берсин, тирилтпе дедим, кой. Жакшы, балам, кел. Саламатсызбы, жакшысызбы? Саламатчылык. Талапкерлерден. Эй, айланып кетейин, эй. Ушундай талапкер келсе болот экен го. Карачы, эй. Бой десең бой, өң десең өң, баш десең баш, чач десең чач эми болгон экен убагында, жаныбар. Так, жолдоштор, мындай. Hı? Мен сиздерге бир неме айтып коеюн. 15 октябрь кечки саат 8:30да Кыргызстан жаңы президенти болот. Ал президенттин аты Рахман, фамилиясы Разыков болот. Элди алдаганды токтотуш керек. Бу келайты кудайга жолуга келген окшойт бу. Элге жалган айтканды токтотуш керек. Туура айтасың, балам. Ушу жалганыңарды токтоткула, балам. Жалганды токтотуш керек. Калктын казаны кайнабайт деп коет. Элди алдап бүттү чоңдоруңар. 26 жылдан бери жалган айткандыгыбыз үчүн мына отурган элден тизе бүгүп кечирим сураш керек. Көмкөрөңөр чүп эле жатышыңар керек эшиктин алдында. Токтотуш керек. Калктын казаны кайнабайт дейт. Бар экенсиң го, балам. Мийбали. Мунун баардыгына точка коюу керек. Мына мен эгерде президент болуп калсам, эртең кудай буюрса болом. Кыргызстан башка Кыргызстан болот. Айтканың келсин, балам, айтканың келсин. Айлыктар 100 000 сомдон болот. Амин. Пенсия, пособия 70 000ден болот. Канча? 70 000. 70 000 болобу? Бир 5000 кошуп койсун, балам. Мейли, аксакал. Аксакалдын сөзү жерде калбасын, 75 000 болот. Ага делемей. Болобу? Бирок айлык менен пенсия көтөрүлгөнүнө жараша базардагы баалар дагы бир аз көтөрүлөт. Аны мен ачык айтышым керек. 1 килограмм картошка 100 доллар болот. Аме, ноокаттыктар болуп кетет экен да, а? 1 килограмм канттын баасы 200 долларга чыгат. Аме. Балам. Мындай да. Сеники мындай болуп калган жокпу? Айлык 100 000, пенсия 70 000. Картошка 100 доллар. Мындай болуп калган жокпу сеники? Илгери бирөөнүн ити бар экен да. Иттин байланган жынжырынын узундугу 2 метр экен. Бирок кашасы 3 метр наракта турат экен. Мен президент болсом, ар бир кыргызстандыктын үйүндө 10 килограммдан алтын болот, айтып коеюн. Астагфирулла. Канча килодан? 10 килограммдан жетеби? Ome, эмне, жетпесе дагы бересиңби? Үйдө алтын менен эле кулак чукуп жатат экенбиз да, чалкалап эле ошо. Жол маселесин айтып коеюн. Ош Бишкек жолу бул эч нерсе эмес. Мен Оштон Бишкекке чейин. Туннель менен жол саламын. Балам, мындай да, сен жердин астын жөн коюп, Ош Бишкекке асылбай эле, мына Западныйдан башта о Гүлбарга чейинки жолду оңдоп койчу, сураныч силерден. Эгерде мен президент болсом, кредит маселеси 7%, 5% деп жалган айтканды токтотуш керек. Мен вообще эч кандай проценти жок кредиттерди беремин. Мен президент болсом, Кыргызстандын эли эч ким иштебейт. Бизде и так эле эч ким иштебейт. Амай? Сол эмне деп атат муну? Так. Кандай экен программам? Бала. Чык эшикке.